27 aprelde Özgöçü Kırdaldar Ministerliği Manasava Maydanının canındağı Dachasu konuşunda olgun avia kırsığının javırlanuçularına elden çoğulgan 102 milyon somdon aşuun akçanı taratıp berdi. Anın içinen 232 ayıl turgundarına 5 milyon som maraldık koldoo katarı bölünsü. Kırsıktan kaza bolgondordun jakındarına 2 milyon somdon berilgen aytıldı. Бирок жашоочулар элден чогулган акча калыс бөлүнбөй жатканын айтып нааразы болушууда. Мана коңшулары жашагандан бери бул үйгө 10 жылдан бери эч ким кирбейт да. Эчтеге жыгачтары деле калган эмес. Анын алдыда булар 70 миңге мисал алганда бул үйдүн трешенеси кеткен да мана крайне. Буларга 25 миң. Тиги арттагы үй алдыда жарака кеткен үйлөр. Аларга деле 25 миң. А мында hiç kim yaşamayan üylerge bana 70 bin yazılgan. O söz psikanı fak bizge körsetmeyi işletlerdi. Ama bunda dağın kança püsü uçastıklarga yazıblar, çöntayga katı atatlar. Ana bana ocakta üyler var dağın. Bana ki bana şu üyge döngülögüle kirip ketken değil. Aynı giden. Ama bunu özleri buzul salgan. Bularga milyon. Ama bana üydü körüngen, talkalangan. Ablarga 1.500.000 deyikler. Да қаластық болуш керек те. Исқақ Анарбаевтың айтымында моральдық қолдау қатары 70 000 сом ақшалай қаражат алған. Бірақ ал керосинге уланған екі қызын дарылату үшін 80 000 сом жұмсаған. Бұл сумма аның дар-дармектерінен ашпай, қарызға алған ақшасынан да құтыла алмай қалған. Жерде сарайым барды. Мана жер науайқана де. Мана жерде тандырым бар еді. Ана үйлерім полный трешене кеткен. Көмі, кірпіштерім ант қимылдап тұрады. Алар жазылып айтмыш. Бізге 70 мың берді. Біз ошо балдарымызды айлықтырып алып, ал молдағы бұл бәлінсәге ал тағыпқа сөдіріп жүріп 80 мың қарыз болып қалыппын. Мен елде 1,5 миллион, 2 миллион жазғаным жоқ мен мұнда. Ұшеріп деді. Мен үй алдым. Бұларды еш кім бізге комиссия келіп, келеттері он чықпай бірдекелерді жазып кететтер. Айтпайды, біз мұндай, андай, мұндай деген сөз вообще міле болған емес. Ал эми Зайырбек Тайжинов Дачасу аймағында 10 жылдан бері жашайды. Ал 2007 жылы 8 000 долларға аталған дачадан үй сатып алған. Құлаған ұшақтың сол қанаты аның қорау жайындағы ұшаққана, мончо, тоққана дарбазасына чейін талқылап, үйінің дуалдарын зиянға ұшыратқан. Бұл үшін Зайырбек мырзаның қолына ел қоторған қаражаттан 70 000 сом тиген. Бұл сумманы ал аз деп есептейді. Банкка барганда жана через нотариус бирдемелерди толтуртту бизге. Анан толтуртуп банктан учет ачабыз деди. 70 миңден бөлдү. 70 миң аласыңар, ошо банкта учет калат. Анан кийин Турциядан келген акча которулат деди. Бардык которулду, акчаны алдык 70 миңден. Анан бияка келсем, бияктагылар айтып атат, ал учет ачылып атты жөн однаразовый экен депчи. Просто МЧС-тен резко банкка акча которулуптур, биз барып алат экенбиз. Ошо менен бүттү экен, жабылыптыр ал. Анан ошону да билбей атабыз жакшы. Турциядан акча келсе каяка которулат, эмне болот? Вообще неме деген жок. А бирок айтышкан Турциядан келген акча ушу счетко которулат, счет ачып атабыз деп толтура кагаз толтурушкан да. 70 000 сомго эки чаранын бир стиральный машина алам талкаланган. Чындыгында өкмөт элден канча акча жардам чогулгандыгын ачыктабады жана элге кантип акча бөлүнгөндүгү туурасында отчет берген жок. Бардыгы көмүскө да калды. Нааразы болгон жашоочулардын айрымдары сокур тыйын албай калганын айтышса, ал эми акча алган тургундардан комиссия доом жок деп тил кат жаздырып алган. Мындан улам алар эми башка жака көчүрүү, компенсация алуу тилектери ишке ашуусуна көзү жетпей калганын айтышууда. Эл чогулткан акчаны ушул жерге сарптап эле ушу элди коопсуз жерге көчүрүп койсо болмок негизи. Эл чогулткан акчаны элдин кунун төлөш керек эмес да. Өлгөндөргө төлөп салды. Биз эми аз же үй сата албайбыз берден кетип калайын десең. Анан мына ушул жерге такай самолеттор салды. Тынбай учуп калды. Мурда уччу эмес мындай. Мен ушул жерде жашайм да. Мен деле кыйратканымдан ушул жерде жашабайм да. Россияда иштеп келип, участок арзан болуп участок алып үй салгам. Негизи биз чекеде жашайбыз, бизге баягы 70 миңден бөлүнүш керек эле. Анан баягы Максим деген 13 үйдөн 3 үйдү бөлүп 25 миң эл катары деп бөлүп коюптур. А болуптур деп бардык, барып акчасын алайын деп алдык. Анан ала турган мезгилде дагы кишинин ызычы чыгып кетти Венера дегенден.
Чыгып кетип, бул жерге доом жок деп жазгыла дейт. Анан эмнеге жазабыз деп сурадык да. Сусам анда акча албайсыңар дейт. Бул менин акчам, мен үч балама чогулткан кыргыз эли. Силердин акчаңар бергенге ыраазы болгула деп оозубузду ачырды. Анан мен эмнеге доомуз жок десем, акчанын жанына жазгыла дейт. Мисалы баракта болсо 6-чи линия дейт биздикичи үй деп жазылыптыр дагы 266 анан кийин жолдошум фамилияттан ошол жерге 25 000 деген сумманы жазып өзү анан доом жок деп жазып кол коюп бергиле дейт. Ошого кол коюп бердик. Биз сурадык эмнеге мындай деп. Жаш муундун балдары келип сурады. Эмнеге мындай? Эмне үчүн доом жок деп жаздырып атасыңар? Мош силер ушу ойдон калтырып коесуңар. Буларды көчүрбөй доом жок деп. Кийин келип үйүн сүрдүрүп саласыңар. Эмнеге антип жазып бердиңер деп бизден сурады. Биз 25 000 деген акча деген жерге жазып бердик. Ошону алганга доом жок деп жазып бергиле деди да. Биз сурадык мыйзам чегинде кагазды көргөзүңүз биз эмне себептен жазып жатабыз доом жок деп ошону айткыла бизге көргөзгүлө десек көргөзө албай койду. Эч ким айткан жок. Биз ошону сурасак деген силер 25 000 алганга ошол үчүн жазгыла доом жок деп башкага кыз эмет тиешеси жок деп айтты да. Чармачыл топ акчалай жардам кантип бөлүштүрүлгөнүн билүү үчүн дачасы конушунун башчысы Сираждин Султановдун үйүнө барганыбызда жубайы анын шаарга кеткенин айтты. Телефон номерине байланыш алган жокпуз, өчүп болду. Чынында жашоочулар өздөрү дагы анын үйүнө күндө келип, жолуга албай жатканын айтышты. Бул боюнча суроолорубузду өкмөттүн басма сөз катчысы Толгонай Стамалиевага узатып, төмөнкүдөй жооп алдык. Бир аз күтө турсаңар, биз дагы суд тараптан келгенден кийин анан так маалымат беребиз да. Азыр эми жанагы суд тилде аябай талкууланып аткан, ошол жанагы 200 ашык айылда жашап аткандарга берилген акча жөнүндө болот да. Бетки жакындарын жоготкон адамдарга сумма эми турак жай алганга жетиштүү акча берилди. Анан акчаны дагы бир жолу айтам, өкмөттүк комиссия өз алдынча бөлүштүргөн жок, ошол жабыркагандардын катышуусунун ошолордун тыкыр көзөмөлөрүндө ошол менен мындай пикир алышуунун натыйжасында болду. Анан жана кагазга кол койдуруп алды деген бул эми акча таратып аткандан кийин өкмөт ошол акчага жоопкер. Анан финансовый отчетность болот да баары бирчи. Ошон үчүн кол коюп беришти ведомость сыяктуу. Мына мен ошол жерге барып айттым, жергиликтүү бийликке дагы ошол акчаны таратып аткандарга да айттым. Бул эмне акча? Кандай максат менен таратып атасыңар? Жана эмне документтерге кол койдуруп атасыңар? Элдерге түшүндүрүп кыргызча айтып бергиле. Булар түшүнбөйт. Десек эч кимди киргиздирбей милиция ошол жерде курчап алып элди коркутуп кадимкидей эле кир акчаңы ал, акчаңы албасаң чыгып кет, экинчи акчаңы албайсың деген тарзде акчаны берип жатышты да, таратып жатышты. Эми мен айтайын, элден чогулган акча моралдык дагы материалдык да компенсация болбойт. Бул элдин жардамы, элдин жардамы катары эле берилиш керек болчу. Бирок ошо акча алган кээ бир адамдар, окуган адамдар айтып чыгышты, мамлекетке жана түрк авиакомпаниясына жана жергиликтүү бийликке эч кандай доом жок, мен ушу менен ыраазымын деген тарздеги документке кол койдуруп алды. 4 документке кол коюп чыктык, нотариус отурат деп чыккан адамдар айтты, орусча жазылып турат деп дагы айтышты да. Мына бүгүн май айы, ал жерде өкмөттүк комиссия тарабынан расмий түрдө 5 гектар жер ууланган деген жыйынтык бар. Мына өкмөт тарабынан жана эл аралык ИКАО уюм тарабынан дагы айтылган, аэропорттун 3 километр аралыктагы турак жайлардын баардыгын көчүрүү талабы айтылган. Мына биз бийликке дагы ошол Абулгазиев мырзага, өкмөттүк комиссияга дагы бүгүн дагы кайрылып айтып жатабыз. Эл чогулткан акча, кыргыз өкмөтү бөлүп бере турган акча жана түрк авиакомпаниясы бере турган акчанын баардыгын чогултуп, тез арада Максим Бакиевдин жерлерине көп кабаттуу үй куруп бериш керек буларга. Үй куруп баардыгын ошол жерден коопсуз жерге көчүрүп кетиш керек. Эртең кеч болуп калат. Себеби бул учак 3-чү ирет кулап атат. Дача суу аймагына 3-чү ирет кулап атат. Мына кечээ тендер жарыяланды. УКМК кызматкерлерине 27 батирлүү бир подъезддүү үй курууга 47 миллион сарпталат экен. Толугу менен ичи жасалгасы менен батирлерди 47 миллион сомго толугу менен. Мына биз айтып атабыз, иш жазалгасы кереги жок. Жашына кагылып эшик айнегин салып берсин, дача суутар көчүрсүн, мына азыр чогулткан акча жетет ошого.
жер дагы даяр турат. Эмне үчүн УКМК кызматкерлерине акча дагы бар, жер дагы бар, а карапайым элге жок? Өкмөттүн маалыматтык камсыздоо бөлүмү жакындарын жоготкондорго турак жай алууга жетишерлик акча бөлүнгөнүн, ал эми айтылып жаткан 10-25 миң сом үй жайы жана өздөрү эч кандай жаракат албагандарга берилсе, 70 миң сомдон үйдө үй короо жайы бөлүнгөндөргө таратылып берилген. Бул акчаны моралдык жана материалдык катары эсептегенге болбойт, анткени бул элден берилген жардам.